21-ші ғылым техниканан интернеттен заман екендігі талашсыз. Бұға чейін өніккен өлкілерді интернетті қолдону менен оқу жомоқ қатары көрілік келсе, аз уақыттын ішінде ал өлкі аймағында жөнекөй көрініш болып қалды. Инновациялық жабдулар менен қамсыздалған мектептердің ішінде Нарын облысына қарашты Қошқор районының Нинақан Жүндібаев атындағы мектеп гимназиясы дағы бар. Электроникалық қаражаттар, китеп, парта, лабораторияға керекті шаймандарды қолданып оқыған балдардың білімге болған ізденуісі, қызығуысы да күнден күнге артуда дейді мектеп жаматы. Сабақты жаңа ықмалар менен өздөштүрүүгө мыкты шарт түзүлгөн билим уясында окуган 9-чу класстын окуучусу Бексултан Курманбеков так илимдерге кызыгат. Физиканы сүйүп окуп, олимпиадаларга катышып, байгелүү орундарга ээ болуп келет. Биз чогуу достос болуп, кичинекей корабльдарды, кайык, жол тандабас машиналарды жасаганбыз. 24-чү мартта ушул жыл эле болгон конкурс Юни Техник деген Нарында. Нарын барып, балдар билим борунда болгон, ошол жака барып да мындан да сырткары жакшы нерселерди жасаганбыз. Жол тандабас деген машинада ошентип биринчилик алдык. Бүгүнкү күндө билим берүүнүн сапатын жакшыртуу мамлекеттин артыкчылыктуу багыты. Замандын талабына ылайык мектептерге технологияларды киргизип, окуучуларды интерактивдүү доскаларды окутуу, интернет сабактарды өтүү милдети келип чыгууда. Буга ылайык Нарын облусунда 3 мектеп инновациялык жабдуулар менен камсыз кылынган. Впереди очень много проектов. Министрликтин көп долбоорлору бар. Алардын катарында мугалимдин окутуу чеберчилигин жогорулатуу, окуучуларды инновациялык технологиялар менен окутуу жана башка. Азыркы учурда мугалимдерге атайын билим берүүнүн сапатын жогорулатуу стандарттары боюнча программалар каралууда. Эми өлкө аймагындагы инновацияланган мектептер Казакстан менен кызматташат. Ал үчүн келишимдерге кол коюлган. Албетте, бул багыттагы иштердин келечеги кең, алдагы өсөт. Биринчи ар бир район, шаар борборлорун камтып алсак, башка окуу жайлар ал мектептерди көрүп өсөт жана түзөлөт. Албетте, мыкты окуучу өстүрүш үчүн мыкты мугалимдер болуш керек. Ал үчүн министрлик бардык мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берүүгө аракет кылууда. Аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылынын алкагында бул мектептин 3 классы интерактивдик тахта, компьютерлер жана чоң экрандар менен жабдууланган. Атайын бир класс мугалимдер үчүн бөлүнүп, ал жерде ар бир окутуучу бош убактысын текке кетирбей, сабактарын, пландарын жазат. Интернет менен туташтырылган бул класста башталгыч класстын мугалимдерине кошумча материал катары электрондук окутуу ресурстарын пайдаланууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Мугалимдер кирип, өзүбүзгө керектүү материалдарды алабыз, интернеттен алабыз. Бул жактын кабинеттин ачылганыбыз эң жакшысы, любой моментте ар бир окошко убагында сабактан бош болуп калганга же сабактан чейин келип өзүбүздүн сабакты күндө даярдап алабыз. Ошондой эле бул класстар электрондук материалдарды, жаңы темаларды түшүндүрүү үчүн ылайыкташкан. Окуучулар тесттерди аткаруу аркылуу мурда алган билимдерин бекемдейт. Аларга кеп байлыгын өстүрүү, аудио ресурстарды угуу жана текстерди окуп, жалпы ой жүгүртүүсүн кеңейтүү максатында жакшы мүмкүнчүлүктөр каралган. Быйылкы 2018-19 окуу жылында сентябрдан баштап тиешелүү куралдардын баардыгы келип бүттү. Келгенден баштап чындыгында окуучулардын сабакка болгон кызыгуулары артып атат десек болот да. Ушул мультимедиалык кабинетте дагы жанагы мугалимдер үчүн ачылып берилип атпайбы? Мугалимдер азыркы учурда интернет менен кантип иштеш керек, интернеттен маалыматты кантип алыш керек, ошолор боюнча үйрөнүп атат. Өкмөт инновациялык деп белгилеген 100 мектептин 30 каржылоону Азия өнүктүрүү банкы колго алган. Билим берүү жана илим министрлигинин өкүлдөрү долбоор олуттуу натыйжа берип жаткандыгын белгилешет. Технологиялар өнүккөн заманда тармактагы мындай өзгөрүүлөр окуучулардын дүйнө таанымын кеңейтип, сапаттуу билимге ээ болуп ушуна шарт түзөт. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Нарын облусу, Кочкор району, Пирамида.